Манас эпосунда 100 миңден ашык сөз бар экендигин илимпоздор далилдеп келишүүдө. Муну менен биз кыргыз тили канчалык сөзгө бай тил экендигин да биле алабыз. Ал эми анын ичинде көөнүргөн сөздөр да жок эмес. Бизге белгилүү болгондой, көөнө сөздөр биздин тарых таржымалыбызды, байыркы заманда элдин колдонгон буюмдарын, жашоо тиричилиги боюнча маалымат бере алат. Эпосто кандай көөнө сөздөр катылган, алар менен таанышып, жана маанисин чечмелейбиз. Сапал, асан кайгычыл адам, көңүлү чөгүнкү, кайгыда жүргөн адамга карата айтылат. Манас эпосунда төмөндөгүдөй мисал келтирилет. Санасы кыска сапал көп, бейкапар жүргөн бенде көп. Сара, бул сөздүн мааниси таза, мыкты, тандамал дегенде түшүндүрөт. Мисалы, баарын жакып саралап, Манаска жагар кыз болбой, баштуу журттун баласы Бадышанын сарасы. Рахым, жакшылык, ырайым дегенде түшүндүрөт. Манас эпосунда төмөндөгүдөй мисал бар. Жалгыз уулу ушуга буга рахым кылбаган, кимге рахым кылат деп. Мис деген бул кадимки жезди түшүндүрөт. Алтын сары, жез сары, коло сары, мис сары кошулуптур мисалы. Сарбап. Бул сөздүн биринчи мааниси барча, жибек кездеме муну ушундай аталат. Ал эми экинчи маанисинде алтын, күмүш, жип аралаштырылып токулган кездемени сарбап деп аташат. Мисалы, сарбап менен буудуруп, замзам менен жуудуруп. Сарпай, же болбосо сарпайы. Бул сөз Манас эпосунда көөнүргөн сөздөрдүн катарына кирген. Ал эми Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында бул сөз дагы да болсо активдүү колдонулуп келет. Эң кызыгы достор, сарпай же болбосо сарпайы эки мааниде колдонулат. Биринчиси кийет, сыйлуу адамга кийгизилген кийим. Ал эми экинчи мааниси жау же болбосо жамынчы сарпай деп аталат. Манас эпосунда төмөндөгүдөй мисал келтирилет. Караламан калганга сарпайдан 300 тон болду. 3 сарпайды чыгарды, үлкөндөргө ыйгарды. Кийген тону жарашты, бирин бири карашты. Сарпайыңы бүктөгөн ар алтындын баарысын качырларга жүктөгөн. Борбой. Бул көөнү сөз дагы эки мааниде колдонулат. Биринчи мааниси курсак дегенди түшүндүрсө, ал эми экинчи маанисинде балтыр дегенди туюндурат. Манас эпосунда төмөндөгүдөй мисал келтирилет. Бетеге менен жылтыркан ат борбоюн сыдырган, ааламдын баарысын убара болуп кыдырган. Мына ушул Манас эпосундагы 4 сап көп жерлерде колдонулуп келет. Боростой. Бул сөздүн мааниси жөнөкөй, жупуну дегенди туюндурат. Эпостон мисал келтирсек, боростой кийим кийинип, ботодой бели ийилип, чийдей кашы чийилип. Демек бул жерде боростой кийим, жөнөкөй кийим, же болбосо жупуну кийим маанисин берет. Борум. Кевете, тышкы түр, борум деп аталат. Эпосто төмөндөгүдөй мисал бар. Айтылгандай борумун алат экен ал экөө. Колун алып белекти Абдылда жолу карады. Ар боруму ажайып айран болуп таңдады. Бөөдө. Жөнү жок, курулай, бекер жеринен дегенди түшүндүрөт. Эпосто төмөндөгүдөй саптар бар. Кызырлуу жакып бай эле кызматы кетер бөөдө деп, кыжылдаган ит калмак, кайдан бизде өөдө деп. Кийинки сөз бөкө. Бул көнө сөздүн мааниси балбан, алп, күч дегенди туюндурат. Замберектин огундай, жазайыл мылтык тоундай, ок болуп ойрон салчу экен, ар кандай бөкө болсо да ойрон болуп калчу экен. Мына ушундай саптар Манас эпосунда кезигет. Бузурук, ыйык, уулуу, маанилүү же болбосо олуя, касиеттүү дегенди түшүндүрөт. Ыйык маанилеринде өзгөчө сыйга ээ адамдарга карата титулдук маани берип айтылган сөз. Эпосто төмөндөгүдөй мисал бар. Балам бери түшкүн деп бузурук сурай калганы, аттан түшүп астына арстан Манас барганы. Буйла. Төөнүн мурдуна шеш өткөрүп тагылган жип буйла деп аталат. Эпосто мындай мисал бар. Мурунтугу алтындан буласы жибек чалынган, ар бир нарга аземдеп түрдөө килем жабылган. Коңгуроолуу нар келди, колбоган курдун зар келди. Сөздүн маани маңызы, касиети, анын күчү өтө жогору болуп эсептелет. Үлгүлүү жүрүш туруш, мыкты сапаттардын элестүү мисалдарына таянуу менен сөз калктын бардык муундарына, айрыкча жаштарга таалим тарбия берет. Алардын сап башында фразеологизм сөздөр турат.
Оң колу. Бул сөздүн мааниси ишенген кишиси, жардамчысы дегенди түшүндүрөт. Бул сөздү көбүнчө күнүмдүк турмушта деле көп колдонуп келебиз. Ошондой эле биз чыгармалардан азыр мисал келтирсек. Ал кечээ гана турдалы болуштун оң колу эмес беле? Алаканат, туруксуз, жеңил мүнөз, мактанчаак адамдарды алаканат деп атап коюшат. Мисалы, алаканат жигитке кылтыңдаган кыз жакшы. Фольклор. Ач көз, көзү тойбогон, жакшы нерсеге көз арта берген. Сугалак, дүнүйө кор адамды биз ач көз деп атайбыз. Чыгармаларда төмөндөгүдөй мисал бар. Ач көз байлардын кылык-жоруктары эзелден бери белгилүү. Узакбай Абдукаримов. Териси тар, сөз көтөрүмү жок. Бир нерсеге баттыр чыгган, ачуусу чукул адамды териси тар адам экен деп атап коюшат. Мисалы, териси тар болсо, бай эле кырс этип кабагын салып калат эле. Түгөлбай Садыкбеков. Алчы таасын жеген, абдан куу, митаам адамды алчы таасын жеген деп айтылат. Мисалы, Төлөнбай алчы таасын жеген миңбашылардын бири. Узакбай Абдукаримов. Колтугуна суу бүркөө. Бул фразеологизм сөздүн мааниси бирөөгө карата астыртан, тымызын шилтеп коюу, көкүтүү, тукуруу. Мына ушул маанини өзүнө камтыйт. Чыгармаларда төмөндөгүдөй мисал бар. Көкөнүн колтугуна суу бүркүп, көктө берди. Түгөлбай Касымбеков. Шагысыну. Бул фразеологизм сөздүн мааниси катуу уят болуу, ыза болуу дегенди түшүндүрөт. Демек, бир адамдын шагысынып калыптыр дегенде, демек ал ыза болуп атканы же катуу уят болгондугу белгини берет. Чыгармаларда төмөндөгүдөй мисал бар. Анын шагысынып жогору сунулган колу ылдый түштү. Алатуу. Бити битине батпоо. Бул сөздүн мааниси абдан кубанычта болуу, аябай сүйүнүү дегенди түшүндүрөт. Уулунун аскерден кел атканын угуп, эне байкуш бити битине батпайт. Алатуу. Кулак какпоо. Укмаксанга салуу, тоготпоо дегенди түшүндүрөт. Мисалы, коңшубуз биз биргебиз деди. Эрөөл башы ага кулак какпады. Чилдей бытыруу. Бул фразеологизм сөз өз бет алдынча бытырап кетүү, туштушка бириндеп тарап кетүү дегенди түшүндүрөт. Мисалы, бир жолку чоң чабышта тапкачтын колу чилдей бытырады. Кулакка куюу. Бир нече жолу кайталап айтуу, кайра-кайра айта берүү. Бул фразеологизм сөздү биз көбүнчө күнүмдүк турмушубузда дагы колдонуп келебиз. Ал эми чыгармаларда төмөндөгүдөй кезигет. Силер кулакка куюп койгула. Жүрөгүндө кара жок. Бул фразеологизм сөз эки мааниде колдонулат. Биринчиси тайманбас, баатыр, эр жүрөк, өткүр, курч адамдарды жүрөгүндө кара жок деп атасы. Ал эми экинчи маанисинде ичинде арамдыгы жок. Ак ниет, пейли таза, көңүлүндө кери жок адамды дагы жүрөгүндө кара жок деп айтышат. Бул албетте биз сүйлөп жаткан учурга жараша жана ошондой эле контекстке байланыштуу болот. Адамдын ажарын ачып турган касиеттердин бири бул анын туура сүйлөөсү. Кайсы жагдай болбосун чукугандай сөз таап, өзүнүн көркү менен бирге сүйлөгөн сөзү да көрктүү болсо, ал адамдын зоолосу бийиктейт.